Azamat Mirza Bazar Orgon ayılının turgunu 7 yıldan beri sarımsak ayıp tüşüm alat. Aprel ayının ayağında sarımsak pışıp jetilet. Ekinci tüşümgü badıran egişet. Uçurda azıktandıru jumuşu kızu jürüp jatat. Emne sebep atasıñar azır? Emi azır bizge gögölüü masala jersemiz çıkıp atat. Bunu azır kilogramın 46 somdan bazar baası bolup oşondoy alıp kelip sebep atabız. Niye dary sebep atasıñar? Karbamit maçayına dep koyat. Negizinden bu kanday jardan beret? Bu östürgönge bunu onu hali gidey. Palakta bunu onun payasını östürötti. Oşoga. Egindi azıktandıruu zarıl, natıjası ösüşünde jakşı jardan bolot. Birok karbamit химиялык дарысынын баасы бир топ кымбат болууда. Базардан 46 сомдон сатып алууда устешет дыйкандар. 150 гектардай жерге чеснок эгилип, гектардан 10 тоннага чейин асыл алышат. Азыр сентябрь айларында эгилген чесноклор жылдын 1-чи июнуна карата пишип жетилип, аркасынан 2-чи эгин бадыриң эгиндарын эгишет. Базар Коргон районунда 3150 гектар жер аянтына күздүк буудай эгилген, 350 гектарга жаздык эгилүү алдында турат. Жер айдоо жумушу 30% аткарылды. Учурда күздүк буудай 30% азыктандырылды. Бизде Сейдуу Майыл өкмөтүндө 4174 гектар айдоо аянты бар. Андан 4074 гектар сугарма. Негизинен күздүк 400 гектар жерге кылкандуудан эгилген. Азыр жаздыкка 75 гектар жерге жаздык кылкандуудан эгиндерди эктик. Андан сырткары пакта, жүгөрү эгүүгө азыр жерлерди даярдап атабыз. Ошону менен бирдикте мына ички арыктарды тазалоо иштерин дагы баштадык. Бүгүнкү күндө 10 километр ошол Мырза суу суучарбасында 10 километр ички арыктарды ушу техника менен чабуу иштерин жүргүзүп тазалоо иштерин бүттүк. Быйыл 2310 гектарга пактанын чигити эгилет. Былтыркы жылга салыштырмалуу 550 гектарга аз. Себеби пактанын баасы төмөн болгон үчүн дыйкандар аз эгүүнү чечишкен. Учурда райондогу 8 айыл өкмөт бир шаарда жазгы иштер кызуу башталды. Айтмакчы, Арстан Баб жана Кызылүңкүр айыл аймактарында бир аз күн суук, Сейдикум, Бешик Жон, Акман, Кеңеш айылдарында айдоо себүү азыктандыруу жумушу жүрүп жатат. Кыял Сабирахунова, Алманбет Кулушев, ЛТР, Базар Коргон районунан.